Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн айтылуу Араван жергесиндебиз. Тактап айтканда, Араван районуна караштуу Гүлбар айылында турабыз. Гүлбардан Бурхан дамулладан өтө бир күчтүү ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай ат чыгат, маалыматына чогуу болобуз. Мына, өзүңүздөр көргөндөй эле, аттын бир курч ат сатууга чыкмакчы. Эми маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Бизден алыстабаңыздар, дамылла маалыматты берет. Атты өзүңүздөр көрүп турасыздар, бычымыны, сыныны, атты жакшы байкаңыздар. Эми дамла, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, аке. Кандайсыз, ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, өзүң? Иштериңиз жакшыбы? Ат сатууга койдуңуз. Ооба. Бир келишкен, бир сындуу, мына башка убактарда жакшы ат экен. Эми аттын маалыматыны жашынан баштасак. Жашы боюнча жашы 5 жаш, ыраазы. 5 жаш. Аттын баягы неме айтмакчы, удар. Удары келип калды, туугандар айтмакчы дең. Удары келип калды. Казыктар, туяктары таза. Ооба, аттын буту, колу, ден соолук, жеги, тиши баары таптаза. Анан башка убактары кечээ бизде улак болуп калды эле Гүлбаарда. Улакты хам сынап, сыноодон өткөрүп койдук. Улагы сыноодон өттү. Ооба, улагы сыноодон өттү. Тобу жаныбар жылоо менен экен да. Жылоо мененби? Ооба, оозуну каксаң. Мына жерде кичине табуросу бар экен, билинер билинбес наракка буруп. Үстүлөрү кандай эми? Үстүлөрү талап экен. Үстүлөрү дагы жакшы экен. Мына, чаткаяктарын көрүңүздөр. Чыйрак ат экен да. Чыйрак атпы? Чыйрак экен мындай. Бою боюнча канча чыгат? Боюну азыр өлчөп коелу сразу, мына элдин немесине салып, сразу өлчөп коелу. Өлчөп, метрлеп көрсөтөлү. Метрден алып алдым. Мында туруп метрлеп өлчөп көрсөтөлү, туугандар, калыс болсун. Породасы кыргыз жылкы элеби? Так. Так. Метрлеп көрсөтөлү, мындай калыс. Мына астынан бир тартып коелу. Метр демей коюп коесуз. 60 таза экен да? 60 таза. Эме кылган кичине эме кылып. Ооба, метрден. Породасы боюнча кыргыз жылкы. Породасы боюнча, ооба, таза карабайыр да. Кайманат коюлду, коюлбадыбы атка? Кайманатты буну неме, каракуш. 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 Каракуш, карагер. Ооба. Кичине күн болуп калат экен. Эми кичине атты жылоолоруна, мындай тогуну көрөлү, э. Кийик колу жаныбар. Баш көтөргөндөрү дагы, мына, көрөлүчү эми скоростторун. Баш таштабайт экен, э, чуркаганда дагы. Баш таштабайт. Каракуш деп кайманатты койдуңуз. Ошондо жазга чыкса? Жазга чыкса 6. 6 болот. Үч асый болот. Скоростторун көрүңүздөр, оозу өтө элпек экен, э, мындай бир тартканда токтоп атат. Жулоосу хам өтө күчтүү экен да. Токтогонунда ыргып ыргып эле кирип кетет экен немегечи, жалага, топко. Жалага кириштери да ушундай катуу киреп экен. Ооба, жалага. Атты мындай любой адам сынап, текшерип көрүп, анан жакшы акча санайт экен. Датка жаныбар, э, каракуш дедиңиз. Булака чаап көрсө деле болот, булака чаап көрүп. Чаап көрүп, текшерип алам десе боло берет. Ден соолугуна, жеп ичине жооп бересиз буюрса. Кудай кааласа, бар жогу. Эми номерлериңизди айтып өтпөйсүзбү, Караке? Номерлер +996 менен. +996. 773. 773. 42 02 45. 42 02 45 номерлерине байланышасыздар. Атты көрдүңүздөр, мына, каракуш жаккан болсо, экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Мынакей, туугандар, баягындай ээрин чечип көрсөт, байпактарын чечип көрсөт дегендерге мындай тартып көрсөтүп коелу. Баягындай көп сурашат дейсиз, э, баягындай пайпагы жок. Чечип, буту тартып кой дегендерге. Алды аркасынан, э. Ооба, мына жака бургун, буту колдоруну бир баазы тартып, жоорпоолору хам жок. Жоорпоолору, туяктары таза. Баягындай байпактарды чечип, жайдак кылтабыз. Эми бул кара куштун баасын айтпайсызбы? Кара куштун баасыны эми. Жеңил эле коебуз, 220 000 долларга жазып коесуң. 220 000 сом. Сомго, ооба. Долларга жазып коелат. Мынакей, экранга жазып калтырдык, бизден алыстабаңыздар. Мына болгондой кылып, мына ээр пайпактарын чечип дагы көрсөтүп бердик сиздерге.